баш ийе турган болот атканы өтө керектүү нерсе. Эми бүгүнкү күндө элибиздин арасында ушундай кызыгуучулар болуп атат. Даватка тыюу салынат экен, хиджабка тыюу салынат экен деген сөздөр болуп атат. Мындай маселе жок, иншаллах. Бул дават кадимкидей эле дават боло берет. Биз мамлекет башчысынан жана ушул мыйзамды иштеп чыгарып аткан дин комиссиясынан суранат элек, даватты гашы менен кошо өз калыбында калтырышыбыз керек. Анткени ушул даваттын аркасында Кыргызстаныбыз өсүп өнүгүп келип атат. Биз коңшулаш мамлекеттерди көрүп атабыз. Мына коңшулаш Казакстанда эле кимиси кайсы жерде экени белгисиз баардыгына тыюу салып отуруп, бүгүнкү күндө алардын мындай кошмары чыгып атат. Ошондуктан ушул даватты токтотпостон, ошол гашы менен кошо даватты өз калыбында калтырууну суранат элек. Ошондой эле мына азыр жана жоолукту чечтирет имиш деген сөз болуп атат. Андай болбойт. Андай тыюу салынбайт. Биздин жана хиджабыбызга, жоолуктарыбызга, кыздарыбыздын мектептерге барып жоолук салуусуна эч кандай тыюу салынбайт. Болгону никап маселесинде. Буга дагы муфтияттан, алымдар кеңешинен бүгүнкү күндө патва чыкты. Бул мамлекетибиздин коопсуздугу үчүн бул ишке барууга аргасыз болуп атабыз. Ошол никап маселеси бул туура маселе деп ойлойбуз. Ошол никапты тыйып эле ошол жоолук менен, хиджаб менен жүргөнүбүз оң болот деп ойлойбуз. Эми чын-чынына келгенде, албетте бүгүнкү мыйзам али кабыл алына элек. Кудай кааласа мына азыр кызуу талкууда жүрүп атат. Кудай буйруп насип кылса жогорку кеңешке барат, андан кийин президенттин кол коюусуна барат. Мына ушул биздин сунуштарыбыз, талаптарыбыз менен ошол жерге кошулат деген оюбуз бар. Албетте эми мунун эң негизгиси максаты диний уюм муфтияттын тегерегиндеги ички структурадагы өзгөрүүлөр бүгүнкү күндө көп болду. Муфтият дагы өзүнүн күчүн бүгүнкү күндө күчтөп алды.